Ассалому алейкум, бул Тез Шария каналы. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн күнгө карай жекшемби. Жалпы алып караганда өзгөчө күн, 13 август. Ош Шапалак унаа базарында кайрадан унаа базар башталды. Азыр сиздерге жалпы жүк ташуучу унаалардын түрү болгон бул Портер 1дин баасы менен тааныштыралы. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Мына алдымда турган самосвал Портер 1ден баштайлы. 2003 жылкы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5 экен. Телефон номерлери жазылып турат, коробка механика. Азыр мен сиздерге кыскача обзор кыла кетейин. Самосвал деп жогоруда айта кеткендей, мынау жүктү алып баргандан соң түшүрүп кыйналып отурбайсыздар, өзүңүздөр эле бир кнопка менен түшүрөсүздөр. Двухскатный баллон, артында жүк жүктөөчү жайы. Мына таза, абалы жакшы, өзүнүн краскасы. Ички салонун бир сыйра көргөзө кетейин. Торпеданын абалы жакшы, мынау потолоктор дагы аябагандай сонун. Жана ошондой эле кожаный салон, спальный бар. Мынакей ички салон. Ага, баасы канча болду? 800. 800 000 дейт. Урматтуу көрөрмандар, кээ бир портерлер баасына жараша болот. Сиздерге ушул портерди сунуштайм. Телефон номерлерине байланышып, чалып алсаңыздар болот. Жогоруда номерлерге байланышасыздар. Мен болсо кийинки портерлерди тартууну улантайын. Бул портерди да карап көрүңүздөр. Жылы 2004, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6, расход 8-10 литр дейт. Телефон номерлери мына даана көрүнүп турат, байланышасыздар. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп кетейин. Двухскатный баллон, жүк жүктөөчү жайы, жана ошондой эле салону. Ассаламу алейкум, ага, кандайсыз, жакшысызбы? Салам, кандайсыз, ден соолук? Торпеда бардыгы таза, абалы сонун, кожаный салон, без спальный, а жок, спальный бар экен. Потолок дагы аябагандай деңгээл сонун. Мотор кандай, ага? Жакшы. Баасы канча болот? 850. 850. Кеми бар да? 850 000 дейт. Кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр. Кийинки портерлерди да көрөлү. Бул 99-жылкы экен. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. 620 000 дейт. Телефон номерлерин көрдүңүздөр. Байланышасыздар. Двухскатный баллон. Мынакей жүк жүктөөчү жайы. Ички салон, аха. Ички салонун бир сыйра көргөзө кетейин. Без спальня экен, а? Ассаламу алейкум, ага, кандайсыз, жакшысызбы? Баасын канча кылып бересиз? 620 000 деп коесуз. 620, 600 сал бери түшүп беребиз. 600 сал бери гана. 600гө чейин бүтөт. Аха. Аз-маз 600гө чейин ки баадагы портердин иши бүтөт дейт. Байланышасыздар. Эгерде портер сиздерге жаккан болсо, чалып сүйлөшөсүздөр. Ал эми самосвал дагы бир портерди тарталы. 98 жылы. Коробкасы механика, 2,5 кыймылдаткычтын көлөмү. 590 000 дейт баасы. Двухскатный баллон, ал эми бул жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун бир сыйра көргөзө кетейин. Абалы жакшы. Айнек көтөргүчтөрү жана ошондой эле торпеда, потолок, без спальный экен. Баасы канча болот, агай? Болосу, ага. Сүйлөшөбүз. 590 деп жазып коесуз. Ага. Арзан кылып бересиз. Арзан кылып беребиз. Аха. Сен атыңан келсин. Тез Жарыя каналынан деп, а? Ооба. Тез Жарыя каналынан деп келсеңиздер, агам 500дөн айланасында кылып иштеп бүтүрүп берет. Мотору таза да? Таза, таза. Моторунун абалы жакшы экен. Сүйлөшөсүздөр. Кийинки портерди да көрөлү. Жылы 2000. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, 9-10 литр расход кылат. Механика, телефон номерлери жазылып турат. Жүк жүктөөчү жайы, двухскатный баллон, ички салону. Салам алейкум. Жакшысыздарбы? Ассаламу алейкум. Без спальня экен, а? Без спальня. Потолок жакшы абалда, торпеда бардыгы сонун абалда экен. Баасы боло турганы канча болот? Боло турган 570. 570? Боло турган баасы 570 дейт. Сүйлөшүп көрүңүздөр, сиздерге жаккан болсо, байланышасыздар жогорудагы номерлерге. Биз болсо кийинки портерлерди тартууну уланталы. А бул портерге дагы көз чаптыра кетиңиздер. 2001, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, телефон номерлери жазылып турат. Тышкы көрүнүшү, абалы, мындайча айтканда, двухскатный баллон, жүк жүктөөчү жайы жана ошондой эле ички салонун бир сыйра көргөзө кетели. Абалы торпеда, потолок жакшы деңгээлде, без спальня экен. Баасы канча болду? 650 000. 650 000. Кеми бар. Канча кеми бар, жакындаштырып айта аласыздарбы? Жакшы эле кемитип беребиз. Мотордун абалы жакшыбы? Май жебейт. Май жебейт, баардыгы жакшы дейт. Урматтуу көрөрмандар, көрүңүздөр. Биз болсо нарактан дагы портерлерди тартууну уланталы. Механика, 2002-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6, нарашивка бар деп жазып коюптур бул жакта. Двухскатный баллон жана ошондой эле жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун дагы бир сыйра көргөзө кетели. Абалы жакшы деңгээлде, потолок, эне көтөргүчтөрү жана ошондой эле спальный бар. Агам калпакчан экен. Ассалам алейкум, ага. Жакшысызбы? Кыргыз деген калпакты башынан түшүрбөй жүрүш керек. Баасы канча болду, ага? 700 жатабыз. 700. Канчага кемитип бересиз? Сүйлөшөбүз эми, келишебиз. Кеми бар да. Моторлору ходовой. Абалы жакшы экен. Урматтуу көрөрмандар, 700дүн айланасында бүтөт дейт. Сиздер да чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Баасы жаккан болсо, аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул портерге да көз чаптырып карай кетиңиздер. Жылы 2003, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Байланышасыздар. Ал эми кыскача обзор кылып кетели. Двухскатный баллон, нарашивкасы бар, жана ошондой эле жүк жүктөөчү жайы. Ал эми ички салонун бир сыйра көргөзүп кетели. Чыкканак коючу жерлери жана ошондой эле ички салону. Потологу, ички торпеда таза. Без спальня экен. Баасы болгону 630 000 дейт. Эгерде алуучулар болсо, 600 000дин айланасында бүтө турган портер экен. 600дөн дагы коюп берет экен. Эгерде жаккан болсо, байланышасыздар. Биз кийинки портерге өтөлү. А бул портерге дагы көз чаптырыңыздар. 2007-жылы. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Бартер бар дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп коелу. Үстүнө тент жабылыптыр. Односкатный баллон. Жана ошондой эле ички салонун көргөзөлү. Торпеда, потолок, баардык абалы жакшы деңгээлде, без спальня экен. Моторлору кандай? Жакшы. Баасы канча болот, ага? Болушу канча болуп калат? 500 000ден аз маз коюп берем дейт. Телефон номерлерине байланышыңыздар. Чалып жаккан болсо, аласыздар. А бул портерди да көрө кетели. 2007-жылы. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Телефон номерлери жазылып турат. Баасы болсо 550 000 дейт. Бул жерде кичинекей ручканын кагазы менен жазып коюптур. Односкатный баллон, үстүндөгү борт жасалган мындай жүк жүктөөчү жай. Ички салонун көргөзө кетели. Абалы орточо деңгээлде, без спальни. Баасы болсо 550 000 дептир. 500 000дердин аралыгына бүтсө керек. Жаккан болсо, байланышасыздар бул портердин ээсине дагы. А бул портерди да көрүңүздөр. 2000-жылкы. 2,5, 8-9 литр расход кылат. Механика. Баасы болсо 650 000 дейт. Двухскатный баллон. Ички салону. Спальный бар. Телефон номерлерине байланышасыздар. 600 000дин айланасына бүтсө керек. Портер ээсинин айтышы боюнча. А бул жактан бул портердин баасы канча болду экен, билеличи. 2000-жылы чыгарылган. Баасы болсо 580 000 дейт. Двухскатный баллон, арткы баллону. Ал эми ички салону без спальня экен. Көрөсүздөр, эгерде баасы сиздерге жаккан болсо, туура келген болсо, телефон номерлерине байланышып аласыздар. А биз кийинки портерлерди дагы тартууну уланталы. Бул портерди да көрүңүздөр. 2003 экен жылы. 2,6 объем. Баасы болсо 900 миң дейт. Тагыраак айтканда, 1 миллион 100 миң кеми бар экен да. Көрдүңүздөрбү? Сырткы көрүнүшү. Салонду ham тартып койду. Двухскатный болот. Жүк жүктөөчү жайы бул жак. Ал эми салонун бир сыйра көрөлү. Аябай кандай жакшы жасалган. Руль, торпеда, баардык абалы жакшы, потолок жана ошондой эле спальный бар. Ичи аябай кандай таза салону. Сонун. Боло турган баасы 900 баа. Жок, сүйлөшөбүз. Кеми бар дейт. Жаап койсоңуз болот. Сиздерге да жаккан болсо, көрүңүздөр. Портер бирлердин таза жакшыларын алам деп акчаңыздарды ушундай жете тургандай кылып даярдап койгон болсоңуздар, ушуну алыңыздар. А бул жактан бул портерди да тарта кетели. 99-жылы чыгарылган, 2,5, 810 литр расход кылат. Баасы болсо 480 миң дейт. Тез жарыя каналы. Без спальный экен. Абалы орточо, жакшы. Двухскатный баллон. Көрдүңүзбү? Эгерде сиздерге баасы ыңгайлуу келсе, байланышып көрүңүздөр. Биз болсо кийинки портерлерди тартайлы. 2007, 2007 же бирби? 2001 экен жылы. 2,7 кыймылдаткычтын көлөмү, 8-10 литр расход кылат дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Ал эми жүк жүктөөчү жайы жана ошондой эле двухскатный баллон, абалы сонун, спальный бар. Ага, баасы канча болот? 650. 650 миң дейт. Андан кеми бар да? 650 миң дейт. Андан аз маз кеми бар дагы дейт. Сүйлөшсөңүздөр, байланышсаңыздар, чалсаңыздар, байланышсаңыздар, арзандатып берет. Сураныштар боюнча дагы бир портер тарталы. 2008 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, 9-10 литр расход кылат. Баасы болсо 500 миң дейт. Телефон номерлерин көрдүңүздөр, э? Жакындатып. Азыр, ага. Двухскатный жок, односкатный баллон экен. Арткы жагы жүк жүктөөчү жайы, родной краска, ички салону, без спальный экен. Боло турган баасы 500 бага. Жанынан да түшүп бересизби? 480 миң. 480 миңге баасы бүтөт дейт, толук башына чечилет дейт. Сиздер да байланышып көрүңүздөр, жаккан болсо байланышасыздар дагы, алып минесиздер. Эми бул портерди да карап көрүңүздөрчү, жаккан болсо аласыздар. 2000-жылкы, 2,5, 8-9 литр расход кылат. Телефон номерлери жазылып турат. Сырткы көрүнүшү, абалы, двухскатный баллон, арткы дөңгөлөктөрү. Ички салонун көргөзө кетели. Торпеданын үстүндө жабдыгы бар, атайын потолок дагы жакшы деңгээлде, без спальный, кожаный экен. Баасы канча болот, ага? 550, кеми бар. 550 миң дейт, кеми бар дейт. Дыйканчылыкта көрдүңүздөр, э? 550 миң дейт, кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр. Кийинки портерди да көрө кетели. 2001 жылы, баасын болсо 720 миң дейт. Тышкы көрүнүшү, двухскатный баллон жана ошондой эле жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун бир сыйра тарта кетели. Агабыз уктап атыптыр, ошентсе да тартып кое берели. Спальный бар. А бул портер канча болду экен? 2001 дейт. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзө береличи. Двухскатный баллон, ички салону. Ички салону башка портерлерден айырмаланып жакшы экен. Потолок түшүп кетпеген. Спальный бар. 500 канча дедиңиз? 550. 550. Болушу канча болот? 500 миңге берем дейт мына. Болушу. Телефон номерлерин бир аз жакындатып көргөзүп коеюн. Чалыңыздар да, байланышыңыздар, алып кете бериңиздер. Сиздер үчүн болсун ушу портер. Портерди карап көрүңүздөр, башка портерден айырмасы будкасы бар үстүндө. Жылы 2011, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Телефон номерлери жазылып турат. Сырткы көрүнүшүн көргөзөлү. Односкатный баллон, ички салону бесспальный, торпеда, потолок, абалы негизинен жакшы, баардыгы сонун. Баасын болушу канча кылып бересиз, ага? 550 деп атасыз. 550 деп атасыз. 550ден кичине түшүп берет экен. Артында продукт ташыганга болот да. Демек, урматтуу көрөрмандар, бул будкалуу портерди алсаңыздар, өзүңүздөргө керектүү жагына иштетесиздер. Продукт андай мындай нерселерди ташыганга болот. 550 000 дейт, ошондон түшүп берем дейт. Телефон номерлерин дагы бир ирет көргөзүп коеюн, чалып байланышасыздар. Односкатный бесспальный портер 1. Урматтуу көрөрмандар, бул портерди да көрөлү, баасын канча болду экен, кандай болду экен? Сырткы көрүнүшү, 2006 жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, баасы болсо 550 000 дейт. Мына сырткы көрүнүшүн көргөзөйүн. Односкатный баллон, жүк жүктөөчү жайы жана ошондой эле ички салону, торпеда, потолок, бесспальный экен, турбина мотор экен. Баасы болсо 550 миңден аз маз түшүп берем дейт. Телефон номерлерине байланышыңыздар, жогорудагы телефон номерлерге чалып ала берсеңиздер болот, иштейт. Урматтуу көрөрмандар, мен болсо кийинки портерлерди дагы тартууну улантайын. Урматтуу көрөрмандар, дал ушул портерди да карап көрүңүздөр. Жылы 97, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, телефон номерлери жазылып турат. Баасы болсо 500 000 дейт. Канчага бере беребиз дейсиз? 400гөбү? Алло. Агаларыбыз тамашалап атат, 400 миңге деп. Двухскатный баллон, жүк жүктөөчү жайы жана ошондой эле ички салону, спальный бар. Баасы болсо 500 000 дейт. Карап көрөсүздөр, жаккан болсо чалып байланышасыздар. Бул портерди да карап көрүңүздөр. Жылы 2001 экен, 2,6, телефон номерлери жазылып турат. Коробка механика, двухскатный баллон, жүк жүктөөчү жайы жана ошондой эле ички салону бесспальный экен. Көрдүңүздөр, баасы 600 000 дейт, дагы түшүп берем дейт. Телефон номерлерине байланышасыздар. Ал эми дагы бир бесспальный портерди көргөзүп кетейин. Нарышкасы бар дейт. 2003 экен жылы, 2,6 объем, двухскатный баллон, жүк жүктөөчү жайы жана ошондой эле ички салону бесспальный. Баасын канча дедиңиз мунун? Бул 550 000 экен, аз маз кеми бар дейт. Сүйлөшүп көрүңүздөр, жаккан болсо байланышып аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, жалпы эле сиздерге 13 августка болгон чыгарылышта портер бирлердин баасы кандай болуп атат, сиздер менен толук тааныштыра алдым десем болот. Сиздердин кызматыңыздарда Тез Жарыя каналы болду. Андыктан биздин каналды колдоп туруңуздар. Дагы да болсо комментарий, жакшы, мага жакты деген белгилерди калтырып колдоп турсаңыздар, буюрса, сиздерге жакшы жакшы унаалардын түрүн тартып чыгарып турабыз. Дагы бир жолу ассаламу алейкум.